Бизди кабыл алганыңыз үчүн терең ыраазычылык. Бизде суроо ушул: мобилдик кино фестивалы боюнча сиздин ой пикирлериңиз кандай, көз карашыңыз жана ошондой эле фестиваль Кыргызстандагы кыздарга кандай мүмкүнчүлүк түзө алды деп ойлойсуз? Саламатсыңарбы! Мен да сиздерди көргөнүмө кубанычтамын. Учурдан пайдаланып, баардык ушу Улуттук кыздар федерациясында уюштуруу иштеринде аралашкан ушу кыздар, сиздерди, лидер кыздарды, баардыгыңыздарды Нооруз майрамы менен чын жүрөктөн куттуктап кетмекчимин. Иштериңерге ийгилик каалайм. Мындан ары дагы биргеликте кызматташабыз деген ойдомун. Эми мобилдик кинофестиваль, биздин райондун окуучулары дагы активдүү катышууда. Бул жолкусунда биз үчүнчү кинофестивалын жыйынтыктап жатабыз. Бул иш чаранын ролу өтө чоң десем болот. Бул буга чейин эле сиздердин федерация менен биргеликте кыздар лидерлиги боюнча көптөгөн иштер аткарылып келген, лагерьлерге катышып жатат биздин кыздар. Кыздар үчүн пайдасы өтө эле чоң. Кыздар бул жерде өзүнүн чыгармачылыгын көргөзүп жатышат. Бул кинофестивалда коомдо болуп жаткан ар түрдүү көрүнүштөрдү, ошо тарбиялык мааниси чоң да. Кыздар өздөрүнүн чыгармачылыгы менен ошо жашообуздагы эле көрүнүштөрдү өздөрүнүн чыгармачылыгы менен кыска роликтерди тартып, ошо мен дагы карап турам, сиздер дагы өзүңүздөрдүн баракчаларга чыгарып жатасыздар. Кыздардын чыгармачылыгы артып эле жатат мындан. Бул алардын ошол мектептеги, менин билишимче, мына биздин районубузда дагы көптөгөн мектептер дагы кошула баштады. Кызыгып, аракет кылып, катышуучулардын саны көбөйүп жатат. Бул дагы жакшы жөрөлгө. Мунун жакшы гана жагы бар, эч кандай терс жагын көргөн жокмун. Анан ушул бүгүн биз кыздарыбызды куттуктап, байгелерин берели деп турабыз.